Байке, на Боконбаева остановись, пожалуйста. Эй, сен кыргызсыңбы? Жүрөгүм ооруп атат ошондой сөздөрдү укканда. Эй, улуу, урматтуу Айкөл, гуманист, жазуучу, акын Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коебузбу? Түшпөйбү? Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коебузбу? Эч эле түшүнбөгөн кандай бул киши. Улуу, урматтуу жазуучу Айкөл, акын Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коебузбу дебейсизби? Түшүндүңбү? Улуу, урматтуу Айкөл, гуманист, жазуучу Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коебузбу? Азыр. Улуу, урматтуу гуманист Айкөл, Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн өтүп кеттиң. Байке, анда Горький көчөсүнөн токтоп коебузбу? Ай, кайдагы Горький? Улуу, урматтуу жазуучу. Стоп, стоп, стоп! Э, все, все, все эмес, бүттү, бүттү, бүттү деп айтпайсыңбы? Байке, на остановке. Эй, на остановке эмес, аялдамада. Досум, эс алчы. Э, досум, эс алчы эмес, э, друг, отдохни. А, досум, эс алчы, туура. Кушубак кечиңиздер менен, урматтуу достор, биз кайрадан эле биздин сүрөтчү байкебиздин галереясындабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Биз бүгүнкү темабыз Кыргызстан. Кыргызстан жөнүндө сүрөттөр тартып келдим. Кандай болсо, биринчи сүрөтүбүздү көрсөк, бул сүрөттө таластык кыздын шуруусу тартылган. А бул жерде жемчугтан тизилген шуру го? Жок, бул таластык кыз болгондуктан, шуруусуна жалаң фасолдордон тизип койгон, фасолдон жасалган шуру. А билесиздерби, ар бир жаз сайын баардык чүйлүк адамдар баары тең картошка тиешет. Бул сүрөт уста таластыктарга арналган жакшынакай сүрөт. Таластык жигит үйүнө бара жатыр. Таластык жигит үйүнө бара жатыр. Кийинки сүрөтүбүздү көрөбүз. Бул эмне? Муну кандай түшүнөсүз? Бул кирпич чечен. Жок, бул кирпич чечен эмес, бул кирпи кыргыз. А мына бул болсо, бул кирпич чечен. А бул кийинки сүрөтүбүздө баяндала турган сүрөт, бул айылдагы маршрутка. А бул кишиге эмне болгон? Бул киши жол кирени төлөбөй койгондуктан, куйругуна сүйрөлүп калды. Айылдагы маршрутка демекчи, эми айылдагы үйлөнүү кортежин көргөзө кетели. Бул айылдагы үйлөнүү кортежи. Кийинки сүрөтүбүздө болсо, бул айыл өкмөтүнүн баласынын үйлөнүү кортежи. Бул уже лимузин эшекти. Анан кийин, сүрөтчү байке, айтсаңыз, биз уктук элек, сиз көлгө сапар алып келиптирсиз. Анан кийин көлдөн Бишкекке чейин жол кандай экен? Көлдөн Бишкекке чейинки жолду баары пробка экен. А бул кичинекей точкаларды кандай түшүнсөк болот? Ош шаарында, өзүңүздөр билгендей эле, ТИКО көп. Ошол себептен Ош шаарында майда пробкалар болот экен. Сонун, рахмат сизге чоң. Бүгүнкү берүүбүз аяктайт. Саламатта калыңыздар, көрүшкөнчө! Көрүшкөнчө! Ой, билесиңби, салонго барганга убакыт жок, тырмагымды жумуштан жасап атам, прикинь. Билесиңби, Жека, мына ушул жерде канча жылдан бери иштеп келатам, бир дагы жигит менен мамиле түзө албай койдум. Чын элеби? Ооба. А эмне, жигиттер сени карабай жатабы? Айтпа. Ой, подружка, анда сен туура кайрылбадыңбы? Мен сага эмне, туура эмес совет бермек белем? Мен сага азыр четкий совет берем да. Эң биринчиси, салта гордость кармаш керек, анткени балдарчы шүмшүктөр да, алар желмогуздар, алар деген кан соргуч чиркейлердей. Ошондуктан сен гордостуңду кармап, намысыңды сактап, биринчи эч качан барбашың керек. Анан өзүлөр келет, уктуңбу? А, мен эми түшүндүм, көрөм го, көрөм. Мындай жигиттерде эми өзү келет, гордый болом, көрөсүң. Гордый болосуң. Анан алар деген өзүлөрү келгенден кийинчи аркаңан чуркап, кафелерге чакырып, гүлдөрдү берип, өзүнчө эле жалдырашат. Алар ошондой. Точно келеби? Келет, келет, точно өзү келет, мен айтып атам го. Эй, тос, нарушай, токтот, токтот. Салта, каяка чуркап баратасың? Аркасынан барба дебедимби? Гордостуңду кармашың керек. Өзү точно келеби? Өзү келет деп атам. Болдучу, эми кечке эле тыбырчылай бербей турчу. Келет деп атам. Тур, караба, тур. Азыр точно келет. Мен сага айтам. То мен өзүм текшерем, туруп тур. Кетип калат, элестет. Здравствуйте, агай. Биз сизге машыкканы келдик. Анда 500 сом акча бергиле. Агай, эмнеге? Формаңар жок экен. Агай, кантип көрүп койдуңуз? Мен деген улуу мастермин. О. Мына форма. Агай, рахмат, рахмат. Соңго, соң. Ким атыңар? Агай, менин атым Боло. Менин атым Янг. Боло Янг. Атыңар мага жакпады. Анткени мага Боло Янг жакпайт. Кунг-фуда чыныгы кытайча ат керек. Мисалы үчүн сен атың Аза, сен атың Рина. Аза Рина. Бирок билип койгула. Брюс Линин шакирттери дайыма Б тамадан башталган. Ошон үчүн сен атың База, сенин атың Бина. База. База Бина. База. Эсиңерде болсун. Машина эмнеден башталат билесиңерби? Жок. Билбесеңер, бул эмне? Таяк. Сен айтчы. Агай, бул эки кара таяк. Уят, балдар, уят. Бул сөздү жекча менен жети укпасын. Жекча менен жети уга турган болсо, анда мен авторитетим жерге түшөт. Машыгуу эмнеден башталат билбесеңер, анда карап тургула. Машыгуу мындан башталат. Бери кел. Бар, бар, бар. Ушинтип бакырган үйрөнөсүңөр. Давай, бакырган үйрөнөсүң. Дагы бир жолу бакыргыла. Бери кел. Бери кел. Сен Рина эмес, Бина болосуң. Бина. Бул жака ыйлаганды эмес, бул жака бакырганды үйрөнгөнү келдик. Дагы бир жолу бакыргын. Азамат! Азамат, ордуңа тур. Жакшы. Бирок силерде кичине акцент болду. Акцент болбош керек. Акцент болбош үчүн мен силерге мына мындай диск сатам. Брюс Линин диски деген. Бул 1000 сом турат. Агай, те базардачы биз азыр барып туруп 30 сомго ала алабыз мындай дискти. Базардагылар пиратский. А бул оригинал. Ичинде 18 киносу менен. Жакшы, жакшы. Керек болсо бул жакта биз тобунун ырлары бар. Акчаңарды бергиле. Ушуну үйүңөрдөн 3 мал көрөсүңөр. Понедельник, вторник, анан кайра вторник. Күнүнө 3 мал бакырыла. Ушу менен сабак бүттү. Биринчи сабак. Рахмат, агай. Анан кийинки сабакта мен силерге ушинтен үйрөтөм. Ассалому алейкум. Сен жаңы келдиңби? Эй. Жакшы. А мурун каякта иштедиң эле? Менби? Клубта охрана болчумун. Клуб кайтарып эле турсам бир мамдай болгон качок келатат. Спортивка кийип алыптыр. А бизге спортивкачандар болбойт да. Ооба. Эшикке сүйрөп алып чыгып туруп эле жерге нары сүйрөдүм, бери сүйрөдүм. Жаман сабадым. Көрсө шефтин баласы экен. Ошентип жумуштан айдалбадым. А сен эмне болуп келдиң? Ай. Мен каякта гана иштеген жок. Мен склад кайтарчумун, билтеген склад, чоң. Жалгызбы? Кайтарып, бутты асып коюп чалкалап жатам. Жатсам бирөө келатат. Урлар келатышат, урлар келатат. Келгиле дедим, карап турам мен, жалгызмын, эч кимден коркпойм да менчи. Карап турам, карап турсам кирип келатышат. Дарбазаны сындырды эшиктичи. Барбы? Мен карап турам, мен карап турам. Дарбазаны сындырып кирип келатышат. Урдап атышат, товардын баарын салып атышат, салып атышат. Салгыла дедим, карап турам, карап турам, карап турам. Бир маалда машинага салып, машинасын от алдырып кетти. Кеткиле, кеткиле дедим, мен карап турам да, карап турам. Мен звонить эттим. Милициялар келди. Шеф келди, ызы чуу, баары ызы чуу болуп атат. А мен карап турам. Эстейин. Ошол. Ошентип мен жумуштан айдалып кеткем. Сонуп атат, карасаң. Мындай деген карап туруш керек. Кара, кара, кара. Тана, тана, молодец. Ага. Мүмкүн шефтин баласы болуп калат, э? Сен гений турбайсыңбы? Сакен. Окей. Нормально, жакшы, жакшы. Жакшы, чоң. Доске, качан движение кылабыз? Доске, настроение жок, койчу. Не болду анчалык? Үйдө жаңжал болот, доске, кичине. Урушуп атышат үйдөгүлөр. Кой. Айшта мен Айшпанбы? Жок, доске. Бобик менен Лола урушуп атат. Эйтиңби? Ооба, доске, койчу. Кучу ушул проблема. Доске, каякта проблема? Тиги Лола кетип калды, 17 күчүгүн ээрчитип алып 4 күндөн. А Бобикчи? Бобик тамак ичпей атат, доске. Кыйналды, жүдөп да кетти, арыктап. Качы проблемаң, доске? Мындан көрө движение кылайлы, движение. Эмне движение кыласың, доске? Идея бар, доске. Эмне идея? Айт. Диск барбы үйүңдө, DVD? Бар, толтура, доске. Алып чык да, доске, саталы. Керектүү дисктер, доске. Жок, айтылап көрмөк билем ошонун баарын. Ойлосоң жөн эле жатат. Давай алып чык, сатабыз. Нормально акча болот. Кыла алам да, доске, кет. Давай, мен место карап коем, сен дисктериңди алып келе бер. О, давай. Көл ала келип. О. Диск алабыз, диск. Келгиле, достор, диск алгыла. Жакшы дисктер бар, пиратский эмес. Салам алейкум, дос. Алейкум ассалам. Сеники? Меники да. Канча сомдон дисктериң? 50 сомдон. 300 спартанцев деген кино барбы? Жок, дос. Бизде 300 Сарбагышев деген кино бар. Жакында эле байкем үйлөнгөн да, нарындан 300 куда келген. Эки бычке тыгып алып. Мынакей. Ужас кино бар мындай. Ара менен кескен, бычак менен кан. Ара, бычак, кан. И ушундай кино бар. Мынакей инимдин сүннөт тою бар, дос. Бычак, ара, кан. Коркосуң көрсөң ким билет. Мындан башка ужас жокпу? Могу кинону көрбөйсүңбү? Айгерим Расул кызынын мындай Жараланган турналар деген киносу. Койчу, бул кинону көргөндө ужас деле эмес го. Братан, реальный ужас мо? Ушундай да кино тартмак беле, койчу. Ужас. Комедия бар мунун көргөнгө? Комедия элеби? Мынакей. Жогорку Кеңештин баардык жыйындары. Биринчи созыв, экинчи созыв баары бир сборникте. Көрсөң жаман какат өзүң, братан. Дос, мындан башка дисктериң жокпу, э? Мурат, могу дискти албайсыңбы анда? Эрис байкем менен жеңем үйлөнүп тою да. Бул жерде комедиясы да бар, дою да, бүт баары. Баары жакшы. Ырчылар келип, жардап ырчылар келген. Боевик. 50 сом? Мейли, көр, маанайыңды көтөрүп кой, э? Жакшы. Почин, доске. Давай. Ух. Диск, диск алабыз, диск. Келгиле. Не, Куба. Эрис байкем чалып атты. Койчу. Мен сен сүйлөшчү. Ой, Эрис байке. Жок, тойдун диски биз алган эмеспиз. Билбейм, үйдөн карап көрсөңөр. Жок, байке, жок. Точно айтып атам. Эмне дейт? Өлтүрөм дейт. Жет артынан. Брат. Жейна, жейна.